Ассалому алейкум, РКЖдин катталуучулары! Биз Өзгөн районуна караштуу Шоро Башат айылынан жакшы бир теке улактын атын тартып көрсөтмөкчүбүз сиздерге. Бул боюнча жакшы эми бир маалыматын бул палбан упряжкадан сурап берсек. Эми окуучу бала экен бул делечи. Улак кызыгы, улак чабып жүргөн мал экен да азыр. Ассалому алейкум, кандай? Торпок улакка. Өзү теке улактын аты. Торпок улакты чабып жыргап атасың анан. Ортодо турат го. Улакты чабып Камчылап кой атты. жыргап экен, упряжка жакшы ат экен негизичи. Сол эми. Аттын жашы боюнча, укам? Жазга 4 аз жолу. Жазга 4 асы болот дейт. Өтө жакшы ат экен бирок. Иши теке улак казанга өзү барат. Казанга өзү барат. Бар жогу гарантия уже, а? Гарантия. Оозу өтө жумшак. Оозу өтө жумшак дейт. Бош бош шалыга полный жүрөт. Бар жогуна жүрөт дейт. Универсал ат издегендер ушу укама кайрыла бересиздер, туугандар. Укам, бир эми буролорун көрөлүчү. Буруп койчу бир эки. Кое берчи. А, жанарынан кетишин көрдүңүздөр. Азыр мына жерде улак болуп атты эле. Улакта видеолорунда кошуп коебуз. Мына жерде торпок улак болуп атат негизичи. Чоң улак болуп атат Кампыраттачы. Ар үчүнчү күнү улак болот эле го. Ошодон кичине үзүндү видеосун коюп коебуз, туугандар, сиздерге. Мына жерде бурчукам аякта кичине немерээк болуп калат. Мына күн бүркө туман болгонгочу. Айландырчы, буролорун көрөлүчү. А, жанар буролорун көрүңүздөр. Ай. Машалла, көз тийбесин. Өтө сонун. Укам, мындай өзүңө окшош бир окуучу баланы улакчы кылабы? Өз канчада окуйсуң? 10до. 10-класстын окуучусу экен, машалла, көрүңүздөр. Ат өтө сонун экен. Айтат, 10-класс, тогузунчу, сегизинчи класс окуучуну улакчы жөн кылат ака дейт. Ат тиши бүткөн улак. А, токумун жеп калган экен мындай жалпак тил менен айтканда, а? Бар жогуну же көрүп койгон ат экен да. Мына видеого жакшы, туман, күн бүркө болгонго жакшы чыкпай атат, туугандар. Мына өзү тор ат экен булчу. Жерде. Жерде ат экен. Машалла. Ойного. Мындай кароого жоош эле да азыр, а? Өтө жоош. Мына минип атканда аяк бияк кача бербейт, а? Жоош. Мына буттарына пайпак байлап, улакка алып келип, азыр салып аткан учуру жигиттинчи. Анан бою 1,55, 1,50 дедің, а? 1,50 чыгып калат. 1,50 чыгып калат дейт. Машалла. Көрүңүздөр. Наракка түз бастырып койчу, кам, аркасы менен бир көрөлү. Чатка аяктарын. Бура берем берака. Бул кам айтышы боюнча баягындай дейт. Мындай улакка кетип атам, ушинтип бир жака капталдап кетет дейт. Канча чабып, кыйнап, ушундай баспай калсын десең деле кайра ошентип келет, ошентип басып келет дейт. Бул жаныбар таза кыргыз жылкы экен да, а? Ооба. Таза өзүнүн кыргыз жылкы экен да, чарчабайт дейт. Анан ушуну ушу укама байланыша бересиздер. Укам, эми номерин айталы. 707. 707. 817. 817. 379. 379 дейт. Ошо укама байланыша бересиздер, туугандар. Негизинен жакшы ат экен. Чала берет. Жөнөкөй? Ооба, бош да. WhatsApp жокпу? Жок, WhatsApp жок. WhatsApp жок экен. Только жөнөкөй чалат экенсиздер, туугандар. WhatsApp'та айтайын. WhatsApp деле айтып кое бер. 224. 224. 123. 123. 284. 284 дейт. WhatsApp. WhatsApp ушу да бар экен. Беркиге жөнөкөй чала берет экенсиздер. Бир эми мынаяка нарарактан бияка узатып койчу ылдыйга. Бияк ылдый эле өзү тетир айтып койдук. Өйдөгө узат деген. Узун узун узатчы. Ана. Аттын жүгүргөнүн көрүңүздөр.